бир жума мурун, бир апта мурда Ысык көлдө Асман шаарын куруп баштадык. كيف أحوالك وكيف الحمد لله كيف غريزنا بخير لله الحمد. Ақтау өлкөсү менен биргелешип электромобилдерди чыгарган завод куруп атабыз. Не бойтесь вообще, не бойтесь. Не то, что напугали, даже вот ладошки вспотели. Июнь президент Садыр Жапаров Япониянын мамлекеттик катчысы тышкы иштер улук вице-министри Киото Цудзини кабыл алып, саясий диалогту, парламенттер аралык байланыштарды чыңдоо, соода-экономикалык жана маданий-гуманитардык байланыштарды өнүктүрүү маселелерин талкуулады. Результаты прошедшего визита и проведенных встреч заложили прочную основу для дальнейшего углубления партнерских отношений между нашими странами. Мамлекет башчысы Японияга болгон сапарын жылуу сезиминен эстеп жатканын айтып, император Нарухито жана премьер-министр Фумио Кишида менен болгон жолугушууларынын жыйынтыгы өлкөлөр ортосундагы өнөктөштүк мамилелерди мындан ары тереңдетүүгө бекем негиз түзгөнүн белгиледи. В текущей повестке нашего сотрудничества важнейшими вопросами остаются дальнейшее укрепление политического диалога, межпарламентских связей, а также развитие торгово-экономических и культурно-гуманитарных отношений. Киото Судзи өз кезинде кабыл алуу үчүн ыраазычылык билдирип, Борбор Азия плюс Япония диалогунун саммитин өткөрүү аймактын өлкөлөрүнүн көп жактуу өз ара аракеттенүүсүн өнүктүрүүдөгү тарыхый учур болуп калышы керек деген айтты. Премьер-министр Кишида очень надеется встретиться с вашим превосходительством в Астане в рамках саммита диалога Центральной Азии плюс Японии и там укрепить и расширить партнерство между нашими странами. 6 июнь өлкө башчысы ишкерлер менен контролдук кассалык машиналарды, электрондук коштомо кагаздарды, электрондук эсеп фактураларды киргизүү жана колдонуу маселелери боюнча жолугушуу өткөрдү. Кеңешип кескен бармак оорубайт дейт. Тармактык мекемелердин жетекчилери менен адистери дагы бүгүнкү жыйынга чакырылган. Алар катышып отурушат, сиздерге жооп беришет. Ири олтуруп, түз кеңешип, акырында бир жыйынтыкка келели дагы сиздер менен биргелешкен чечим кабыл алалы. Ишкерлер бизнес жүргүзүүдө туш болгон көйгөйлөр тууралуу айтып беришти. Алар кабыл алынган салыктык өзгөртүүлөрдү колдой тургандыктарын, бирок ошол эле учурда ишкерлер дуушар болгон кыйынчылыктар да бар экенин айтышты. Местанда сатуучу бала иштейт. Кече налог боюнча түшүндүрмө беришти. Сатуучу балага дагы патент менен сотсуз төлөш керек. Если төлөбөсө барса 13.500 штраф деди. Анда КК менин атында, сатуучу баланын атында эмес, анан кандай кылсак? Азыркы убакта жанагы 15 миллионго чейин оборотто дагы бир ишкерди патентсиз эметсеңиздер болот, каттатсаңыз болот. Ал өзгөртүү былтыр кодекске кирген. Ошол электрондук складка киргизиш көйгөй жаратып жатпайбы? Себеп дегенде бизде ошо апаларыбыз, эжелерибиз ЭТТн эмес, счет фактураны жазганды билбеген соң ошол электрондук складка товар киргизиш көйгөй жаратып атат. Ишкерлер менен иш алып барууда тиешелүү министрлер көйгөй жараткан кагаз иштери иретке келтирилерине убада беришти. Ар бир базар кайсыл жерде базарлар болгон болсо, ошол жерде базар менен биргелешип, ошол жерден бизге бир помещение берген болсо, биз өзүбүздүн инспекторлорду коюп беребиз. Коюп беребизден алар ошол жерде ЭТТн жазганга сиздерге үйрөтүп берет. Ошол эле учурда базар ээлерин түйшөлткөн дагы бир маселе бар. Алар электрондук коштомо кагаздарын убагында толтурбаган саудагерлердин электрондук коштомо кагаздары үчүн айып пулдар. Поэтому вот я еще раз очень сильно прошу, давайте определим какой-то срок, желательно в районе года, да. Что касается вот штрафов, я думаю, что в этом направлении мы, как уже отметили, будем готовы, чтобы администрация была тоже заинтересована в том, чтобы было правильное администрирование на рынках. Рахмат. Чингиз Райханович, вы удовлетворены ответом? Если нет, то можете еще раз задавать вопросы для уточнения. Не бойтесь вообще, не бойтесь.
не то что напугали, даже вот ладошки вспотели, Садыр Нургузджевич. На такой сцене как бы ни разу не говорили и так прямо откровенно. Откровенно, открыто говорите. Не стесняйтесь и не бойтесь. Я понимаю, для чего нужно 1 миллион сом, да, чтобы мы поняли весь груз ответственности и начали как бы очень серьезно относиться к этому. Мамлекет башчысы ишкерлер менен түшүндүрүү иштерин күчөтүүнү жана кеңештерди берүү үчүн салык кызматынын адистери өлкөнүн бардык базарларында соодагерлерге жеринен кеңеш берип турууну тапшырды. Колго алгыла, бири-бириңер менен дайыма координацияда болуп тургула, салыкчы, бажычы, анан Минэконом бардыңар. Ишкерлерге колдон келген жардамыңарды көрсөткүлө. Ишкерлер бул мамлекеттин экономикасынын двигатели. Жүрөгү, кыймылдаткыч күчү жүрөгү болот. Ошон үчүн жөн эле мындай эптеп күн өттү, зарплатам жүрүп атат деп отурбастан өзүңөр ушуларды угуп, анан инициативаны өзүңөр колго алып, бири-бириң менен байланышып шарттарды түзүп бергиле да. Ошентип мамлекет башчы көмүскө экономиканы кыскартуу үчүн шарттарды түзүү зарылдыгын белгилеп, бизнес менен мамлекеттин ортосундагы өз ара аракеттенүүдө арбитр болууга даяр экенин билдирди. Жыйын соңунда ишкерлер өлкө башчы менен болгон жолугушуу оң натыйжа берерин кошумчалашты. Дагы биз талкууга даярбыз деген сөздү президентибиз айтып кетти. Мен ойлойм, баарлашуу өтө мындай позитивдүү жигердүү болду. Нам, предпринимателям, будет легче работать по новым налоговым законам. Сизди эч ким коркуткан жок, э? Жок, коркуткан жок.